Бүгүн, 13-декабрда, Кыргыз Республикасынын Министрлер Кабинетинин төрагасынын орун басары, УКМК төрагасы Камчыбек Ташиев чек ара кызматынын 2022 жана 2053 аскер бөлүгүнүн алкагындагы аскердик шаарчада курулган балдар бакчасын пайдаланууга тапшырды. Бул жерде чек арачылардын жана Бөрү атайын багыттагы аскер бөлүгүнүн балдары тарбияланат. Эркин тур! Урматтуу ата энелер, айрыкча мен сиздерге кайрыламын. Сиздер мына ушул көпчүлүгүңүздөр алыс жактан келип, алыс жерлерден келип, ушундай бала чака менен көчүп келип, кандай жерде жашап калабыз, балдарыбызды кантип тарбиялайбыз, кантип окутабыз, жашоо тиричилигибиз кандай болот деп өзүңөрдү ойлобостон, силер мамлекетти ойлоп келип отурасыңар. Мамлекетти ойлоп келип, кандай шарт болсо дагы, биз ошондой шартка чыдайбыз, бирок жубайларыбыздын жанында мамлекетти биз дагы коргошобуз деп келип отургандарга ыраазычылык билдиремин, рахматымды айтамын. Ошо сиздердин ишеничиңиздерди актоо негизинде урматтуу президентибиз, Кыргыз Республикасынын Куралдуу Күчтөрүнүн башкы кол башчысы, президентибиз Садыр Нуркожоевичтин биздин алдыбызга койгон тапшырмалардын негизинде сиздерге жашоо шартты түзүү биздин негизги. Мына өзүңүздөр көрүп турасыңар, жаркыраган үйлөрдү салдык 2-3 жылдын ичинде, жакшынакай мына иштөө жерлерин салып атабыз. Мына кызматкерлерибизге жашоо шарттарын оңдодук, иштөө шарттарын оңдодук. Так, эми мына очередь биздин жаш балдарыбызга да келип жетти. Жаш балдарыбызга очередь келип жетип, бүгүн бала бакчаны ачып атабыз. Кудай буюрса, эми сиздердин бала бакчаңар бар, балдарыңарды мектепке ташыганга автобустар бар, жашоо шартыңарга үйүңөр бар, кызмат кылган жериңер мына буюрса жакшынакай болуп турат, алар дагы бар. То есть баардык шарттар түзүлгөн. Мамлекет тарабынан сиздердин ушу алыста кызмат кылганыңарды эске алып, баардык шарттар түзүлүп отурат. Ошондуктан мен дагы бир жолу сиздерди ушул бүгүнкү эң кубанычтуу, балдарыбыздын тарбиялана турган үйү менен куттуктаймын. Ушу балдарыбыз ушул жерден жакшылап тарбиялансын. Мен өзүм да кубанып турам ушул мындай кичинекей балдарыбызга шарт түзүп бергенге. Ошондуктан кубанычыңар кут болуп, мындан ары дагы ойноп күлүп жүрүшүңөрдү буйруп насип этсин. Рахмат баарыңыздарга. Камчыбек Ташиев Москва шаарындагы аскердик спорт турниринде байгелүү орундарды багындырып келген Бөрү аскерлерин куттуктап, аларга сыйлуу белектерди тапшырды. Куттуктаймын. Ден соолуктуу болуп, жакшы жүргүлө, макулбу? Жакшы тренировка, ден соолукту карагыла. Молодцы. Эки менен кызмат кылам. Рахмат. Куттуктаймын. Балдарыбыз жакшы тарбия алсын, а? Ой, жалгыз келип калсың, кызым. Алдыга түш, бас, бас, сен алдыга бас, бас. Бас. Ал. Балдары. Ана бизге конокко келди. Саламатсыңарбы, балдар? Ой, молодцы, молодцы, молодцы. Кандайсыңар? Жакшы отурасыңарбы? Азамат, сулуу кыз да бар, сулуу балдар. Сүрөт тартып атасыңбы? Эмне сүрөт тартып атасың? А, боеп атасыңбы, э? Ай, молодец. Сен эмне кылып атасың? Сен мына сүрөттү ким тарттың? Сен тарттыңбы? А? Ким бул? А? Мына, мына, кармагыла. Кармагыла. Кана, ал, ал. Эркек балдарга ал. Мына, силерге чоң. Кармагыла. Бергиле, бар. Анан биякта өзү курамы эме. Нормально? Вот видите? Эркек балдар чуркап келип учурашыш керек. Кана? Кана, учурашып. Эркек балдар, кана? Ата, молодец. Кана, эркек балдар, молодец. Жакшыбы? Ай, молодец. Сенчи? Турбай учурашпайсың. Кана? Ассалам. Ассалам. Жакшыбы? Эмне насың? Э, бул меники, ошондо бул меники да. Мына меники да ондо. Э, ошондо сенде экөө болуп болот экен. Ким ырдай алат? Кол көтөрүңүзчү. Ким ырдай алат? Сен ырдай аласыңбы? Э, бу Эмир экөө. Ким ырдай алат? Ой? Мен. Ырда, тур, ырда. Ырда, кайсы ырды? Маанасы маанасы болуптур, маанасы атка конуптур, уулу жайсын. Жашын сураса, 12ге толуптур. Тору чарды миниптир, огон көздү кийиптир. Ошол кезде манасын урууларга тоо таппай, урусарга жөө таппай, атысарга ок таппай, кечерине чок таппай. Ой, алтыным, молодец. Мына, көрдүңөрбү? Тихо. Ой, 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 молодец, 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 молодец. Сатин каякта жүрөт? Турбары сиз бергенге. Баарын куруп бүткөндөн кийин айтып калышты, жума күнү. Баарын куруп бүткөндөн кийин айтып калышты. Төшөк, тияк бияктарга акча жок деп. Анан мен өзүм акча таба бердим. Рахмат. 1,5 миллион акчаны таап, колуна бердим. Анан алып барып, баарын жаңылап туруп алыңыз депчи. Ошону текшерип атам да. Рахмат. Туруп эле. Балдар менен. Балдар, кыздар, кара, жакшы калгыла. Жакшы калгыла, жакшы калгыла, жакшы жүргүлө, жакшы жүргүлө, э? Рахмат силерге, жакшы жүргүлө, э? Молодцы, давайте, пока. Жакшы, молодцы. Кичинекейлер турбайбы? А, кече, кече. Атың ким? Атың ким? Аха. Ай, молодец. Мә, мә. Биринчи, мына, машина. Ата жакта кара, жигиттер. Рахмат. Так. Алдыңбы сен? Машина барбы? Жаңы машина. Жаңы машина. А? Мына, чек ара ачып койсун, мына. Чек ара ачып. Бу карайсың. Вот это все дополнительно. Да. Машинка алып бердим дополнительно, анан. Жакшы болду. Жакшы. Сонун болуптур. Эки сушилка, эки. Жакшынакай садик ачылып калды. Ошол жерде балдарыбыз жакшы тарбия болсун, кудай кааласа. Өзүңөрдүн көз алдыңарда турат. Баарын камсыз кылып беребиз. Мындан ары да камсыз кылып беребиз, э? Өзүңөр жакшылап балдар жубайларыңарды колдоп тургула. Рахмат силерге. Рахмат. Тынч жүрүңүздөр, э? Жакшы болду. Кел, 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 түшө, түшө. Мындан сырткары Бөрү аскердик бөлүгүндө курулган аскердик медициналык пункт менен таанышып чыкты. Эми бул аскер шаарчасындагы аскер кызматкерлери тийиштүү медициналык каражаттар жана жабдуулар менен камсыздалган медициналык пунктка да ээ болушту. Камчыбек Ташиев 2020-жылы үйүн тажик тараптын провокаторлор тарабынан өрттөлгөн Көк Таш айылынын чектөө жерлигинин тургуну Абдурахим Мажитов аксакалды кабыл алды. Аксакалга акчалай колдоо көрсөттү. Эскерте кетсек, 2020-жылы Камчыбек Ташиев бул аксакалдын өрттөлгөн үйүн калыбына келтирүү үчүн акчалай колдоо көрсөткөн болчу. Ата, мына сизге. Мына. Азырынча биздин алып келген жардамыбыз. Жакшы жүрөсүзбү? Ден соолугуңуз жакшыбы? Өзүңүз жакшыбы? Тени соолугу, Жакшы, саламаттыгы жакшы. жакшы. Үйлөр тынч болуп. Тынч. Өзүңүз кандай жүрөсүз? Оң алып жүрөм. Ден соолук жакшыбы? Ооба, азырынча жакшы. Байбиче кандай? Байбиче дурус. Жакшыбы? Дубай саламат. А, жакшы, рахмат, рахмат. Менин атымдан дубай салам айтып койгон. Рахмат, рахмат. Тынч бакырып. Ошо сизден тынч, сизден бир кабар алып кетейин деп келдим. Рахмат, рахмат. Ошо 5 жылдан бери сизди көрө элекмин. Рахмат. Жанагыдай кырсык болгондон кийин ошондо зарлап, ыйлап турганыңыз көз алдыман эч кетпейт. Эми ошол күндөрдүн баары артта калды. Кудай кааласа, баары чечилип атат, баары бүтүп атат, баары жакшы болот. Эми мындан ары, кудай кааласа, коркпостон, үркпөстөн, тынч, эсен аман жакшылап жашайсыздар. Жашап турабыз эми. Дагы бир маселе. Мына мына тыйынды сизге ала келдим. Макулбу? Тегени койсоң. Жок, кичине болсо сизге жардам болсун. Эми сиз мени мындай жакшы көрүп калган, өзүмдүн жакшынакай жакын абам болуп калдыңыз. Рахмат. Кичине болсо жардам болсун сизге, мейлиби? Сизди тарбия кылган ата энеңизге рахмат. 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 Эми шуна ушундан мени чакырып келипсиз. Бизди сыйлапсыз, Кудай Таалам сизди урмат кылсын, иззат кылсын. Рахмат, аба, рахмат, рахмат. О телевизордо көрөбүз. Отуруңуз, кел. Бир күн чай жейли. Кел. Таанышыңыздан берсин, кудай заманыңыз тынч болсун. Келечегиңер кең болсун, оғлуңар, узуңуз балган болуп, чалы кампирлардын дуасына. Айбек Исабеков, Замирбек Тойчубаев, «Регион». Кандайсың? Жакшы.